Бүгүн мынакай урматтуу биздин төрага жана менин коллегам Канат Исаев официалдуу түрдө жарыя кылды. Биз коалициядан чыккандыгыбызды ошого байланыштуу бүгүн көпчүлүк коалиция тарады деген официалдуу бүгүнөн баштап күчүнө кирет. Эми бул кайдан келип чыкты? Мисалы үчүн биз бул маселени күн тартибине чыгарганда фракциянын 2 сааттай талкуу болду. Кызуу талкуу болду. Биз келип эле мына чагалалы деген дагы бизге оңойлукка турган жок. Биз да ойлоп атабыз, мунун артында эмне турат деп. Коалиция тараса, сөзсүз түрдө өкмөт отставкага кетет. Өкмөт отставкага кетип, кайта жаңы өкмөттүн курамы курулганча бир топтагы мындайча айтканда пауза болот. Ал деле жалпы экономикабызга, жалпы стабилдүүлүккө деле мындай жакшы шарт түзбөйт. Ошон үчүн жети ченеп отуруп бир кестик. Себеби мындан ары бул коалицияда болууга мүмкүн эмес болуп калды. Урматтуу Бакыт Эргешев бул жерде айтып атат. Өмүр кулу бир да жолу чогулткан жок деп. Биринчиден мага андай статус берген жоксуңар урматтуу коллегалар. Мына 3 фракциянын коалицияга кирген. Атамбекен, Кыргызстан, Өнүгүү Прогресс. Баарыңарды артыңардан жүрдүңбү? Чогулуп туруп төраганы шайлайлы. Келгиле. Бириңе барсам, тиги эмне дейт? Тиги кимди колдойт деп. Мынакей Бакыт Эргешев, өзүңүз канча жолу келдим? Кабинетиңизге келдим. Коалициянын жетекчиси боюнча. Конституцияга жетебиз азыр. Бир өмүр ынаган жоксуңар да. Анан эми мага керекпи ал? Как будто мен ошол коалициянын жетекчи болгум келгенсип чуркагандагы мага да моралдык жактан дагы кыйынчылыкка турду. Ошон үчүн тим койдум. Андан ары кеттик. Мына күздө башталды. Конституция боюнча. Сиз бул только конституция эмес. Референдум жөнүндөгү мыйзамга да каршы чыктыңыз. Референдум жөнүндөгү мыйзамды дагы эрте кабыл албайбыз, шашпайбыз, эмдиги жылы кабыл алабыз деп мынакей өзүңүздөр эгерде биринчи окуудан өтпөсө силердин айрым депутаттарыңар дагы ушул демилгечилериле кайта чакырып алганга макул болгонсуңар. Бирок бул жерде маселе бөлөктө турду. Ошол мыйзамды кабыл албай чоюш керек болуп атат. Эми ачык айкын айтышыбыз керек да элге. Андан ары конституциялык реформа боюнча башында активдүү баштадыңыз. Инициативный группага кирдиңиз, колдодуңуз Бакыт Эргешевич. Анан кийин ойт берип чыга бербедиңизби? Жок, мынакей мен президент менен сүйлөшөм. Президент кабыл алса киребиз, президентке мына момундай-мондай дооматтарым бар, макул болсо кол коем, макул болсо кол койбойм дедим. При чем тут президент? Бул жерде, могу жерде далай фракциянын, далай депутаттарынын сунуштары кабыл алынган жок. Далай биздин жарандарындагы сунуштардын баары кабыл алынган жок. Себеби бүт сунуштардын баардыгын бир конституцияга батырууга мүмкүн эмес. Ал көп жакшы сунуштарды мен дагы туура түшүнөм. Аларды мыйзам катары кабыл алса болот. Биз могу 114 берене болду. Бул жерге эмне 214 кылабызбы? Ошондо мисалы үчүн педофилдер жөнүндө сиз дагы сунуш бердиңиз. Мына бул жерде Чолпон Жакубова депутат коллегабыз дагы сунуш берген, мисалы үчүн конституциялык палата боюнча жогорку соттун. Кабыл алынды го көптөр. Башында берилген проекттин жарымынан көбүн өзгөртүү киргизди. Анан эми бул жерде жалпы мамлекеттин кызыкчылыгы болуп аткандан кийин ар бирибиздин сунушубуз кирбей калса, бул эми өзүбүздүн пикирди калтырыш керек да. Жалпы мамлекеттин кызыкчылыгы деп бул ушул реформага жол ачып беришибиз керек эле. Андан тышкары сиз дагы айттыңыз. Буга мыйзам түрүндө алып туруп статус берип анан референдумга чыгаралы деп. Мына азыр да сиз ушул трибунадан кайталадыңыз бул жөнүндө. Биз ал статусту бере албайбыз. Биз могу бүгүнкү конституцияга ылайык жогорку кеңеш бул конституцияга өзгөртүү толуктар киргизе албайт. Ошон үчүн биз референдумга чыгарып атабыз. Анан о чём говорит? Мына бул жерде да каршы болдуңар. Анан эми ошондой принципиалдуу бүгүнкү мамлекеттин кызыкчылыгы биринчи орунда туруп атканда эгерде сиздер колдобосоңуздар анан коалициянын эмне кереги бар?
Анда кальсаның не керегі бар? Анда фикцияның не керегі бар? Мына ұшы жерде мен бір білестер, шу конституцияның долбар бойынша талқы жүріп атқанда шығып айттым. Мен ұрматты коллегалар, мұндай ола тұрған болсаңыз шығып кеткелер деп екі фракцияға айттым. Мына ошо күні сіз демілге көтердіңіз, мен кабинетімде чоғылдық, сіз Қанат Исаев, Өмірбек Текебаев, төртеуіз. Ошеде мына төрағаны шайладық, Қанат Исаевті. Шайлағаннан кейін сіздер мәселе қойдыңар. Конституционный палатаның, конституционный комитеттің төрағасы бойынша. Ұшыны Шайназарыққа беріш керек деп. Үшеуіңер қолдадыңар. Мен мақұл болған жоқпын. Емін үшін? Себебі бізді мандаттың баяғы депутаттардың мандатына лайық пропорциялы біз комитеттердің төрағасын бүлгенбіз. Бізде үш комитет алғанбыз. Транспорт, коммуникация, недра и конституционное законодательство, госустройство бойынша. Анан талашпадың арды ашығыл езерден. Анан им қайсы коалиция болуды ал? Ал коалиция мес уже. Анан тышқарыдағы бір топ гүнөлер қойылып отады біздің коллегаларға. Ошолун бар тастақтылсын, ошолун бар тақталсын, ошолун бардын анықталғаннан кейін, ашақ отшайын біз шыққанға мажбур болдық. Бұны елге біз айтып қойышымыз керек. Ең негізгі себебі ұшында. Егер де мұнан ары біз бірге бара албасақ, анандан коалицияның не керегі бар? Коалиция бүгін ошол ел үшін істеш керек. Шайлаушылар берген уадаға ұстап қарсы тұруымыз керек. Көңілім өзіңізге рахмет.